Arnold também, já deixa de fazer um dedo, já cansa de usar. O Flávio da Chura queria fazer uma. A minha boca de hoje, uma casa da Tarbar, Lígia Lermar, Bardo, o meu nome é João, o Chua Kirli. Me nós, o meu nome é Zé, o que era, o que era que o Estado está, está? Me anda a ver o que ele foi, o meu nome é Zé, o que é a história, o meu nome é Zé, o video oturup kaldım ne bizim bu maskada işte gelgen video oturup kaldım ki ben sosyal tırmaklardan bunlar jale vardı koyu başladım da ben bu açayım bu haberi kampanyasında video oturup online sisteme de işlese bu atıken de başı biçim eskim de anladım ki korktuğum jale vardı koyup kaldım anladım kızlara özüm kızlardan sürüp jale başladım da rapetlerinden bu kanday cümleş kanday cümleş dese bu şimdi bana videolar dönüştüm. Нурлан Батырхановтун видеолорун жөнөтүштү. Мен видеолор менен таанышып, андан сырткары өзүм YouTube-тан дагы издеп көрдүм да. Кандай система менен иштейт экен, кабарлык компаниясы айлык каяктан келет. Ошонун баардыгын көрдүм. YouTube-тан издеп көрүп, андан кийин мен иштей баштадым. Мен негизи бир кызга жазылып, Москвадаги булар деген кызга жазылып, Рейхандан кийин мен личный кабинетке киргенди үйрөттү. Личный кабинетке киргенден кийин заказ кетиргенди үйрөттү. Aktif olmazız, aktif olsanız aklınızdan bir adam caz verin dedim ben ay ay. Sihirli adam caz verirken dedim ben aktif oldum sırası. Anam ki aktif olmamdan ki yineli katalog tutup attık. Başka katalog başlandı, ben de grupa koştu. Grupa koştuğunda ben de Ayda Cogda şu an Eliza Can'ın Ayda Can'ın grupasına koştu dedim mi? O şeylerde ben ona sorulurdu. Kodnetin dizide bu şey, yürüyün başladım grupalardan. Анан я директор онлайн деген группадан мурадиянын группасынан күндө сабак болот эле ошол сабактарда мен күндө сабак болот элем голосовой сабактарда анан бирлан батырхановтун видеолорун көрөсүңөр деген видео келет эле ошол видеолорду көрөм эле ошол видеонун негизинде эле мен өзүм эле үйдө отуруп ошентип иштей баштадым адамдарга сунуштар баштадым ошентип эле мен видеонун эле негизинде өзүм десем болот да андан кийин группадан мурадиянын интенсив сабактарына катышкам интенсив сабактын эки үч интенсив сабакка катышып ошол жерден а точкалардан баягы а точкаларды бул точкаларды аныктабар дегенде мен оказывается өзүм жазылыппын бирок чындап иштебеппин да биринчи сабак бүттү анан экинчи сабакка карасам мен а точкамды аныктасам процент жок даже беш алты эле адам чогултуптун да уже бул точкам дагы уже бир айдан кийин дагы пустой экен анан кийин мен ошол жерден ойгондум да интенсив сабактан мен бул точкага процентке чыгам деп мен уже сөзсүз кийинки сабак баштаганда эле уже 6% чыктым да анан токтоп калган жокмун бул жерде 6 мен 12 эсе кирдим 12 19 болсо 19 23 кирдим да үч категорияда ошентип вообще токтобой иштедим тем более мен миражан голосовой унутуп калганмын да келгенде бир кызы мактаган мени жарабай бул кыз молодец азамат бул кыз мага вообще быстрый старт менен ачты 120 000 премия алат дегенде мен сайпагамын да мен дагы быстрый старт менен ачып 120 000 премия алам дегенмин да силерге сел коюңуздар максат коюңуздар сөзсүз түрдө максат коюп ошого карап топтобостон аракет кылыңыздар тынымсыз аракет кылсаңыздар гана мүмкүнчө жетесиздер сөзсүз акчаларды бардыкка бериңиздер